Күйөөгө тие элек кыздар интим гимнастика жасаса болобу деп суроо беришет. Күйөөгө тие элек кыздарда деле бар го, жатын, кын булчуңдары бар. Сөзсүз эле турмушка чыккан аял жасоо керек деген нерсе жок да. Интим гимнастика бул интим булчуңдарга көнүгүү жасоо. Турмушка чыга элек кыздарда деле жел чыгуу бар. Азыр эле мага бир кыз кайрылды. Мен турмушка чыга элекмин, бирок менден жел чыгат деп. Мен бул суроону асмандан алып алган жокмун да. Мындай суроолор күндө келип турат да тилекке каршы. Алар апасына айта албай атат, анткени кыздарыңыздар менен ачык сүйлөшпөйсүздөр. Болбосо ал суроону мүмкүн сиз мага бермексиз да. Оор көтөрөт кыздар кичинекейинде. Же болбосо стресс, депрессия, уйкунун бузулуусу дагы буга себеп. Же гормондордун бузулуусу, витаминдердин жетишпөөсү дагы буга себеп. Интим гимнастика менен кыз балдар дагы бул проблемадан арылат. Эгер кыз балдар турмушка чыга электе интим гимнастика жасаса, же болбосо мектеп окуучусу болсо деле интим гимнастика жасаса, анда анын жадыны чың болот. Кийин балалуу болууга дагы мүмкүнчүлүк жогору болот. Азыр 90% кыздарда айызы ооруп келет. Бул проблемадан интим гимнастика менен арылат. Кааласа, каалабаса дагы. Даже мен көрдүм, айызы ооруп келген кыздарына апалары өзү кетанага алып келип берет экен да. Бул зулумдук. Андай кылбаңыздар. Интим гимнастика жасасын. Келиңиздер, болбосо офлайн форматка келиңиздер, онлайнга катыша албайм десе, же онлайнга катышсын.